Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Мыдыр Исаков. Мен бүгүн дагы Лейлекте, ушул Лейлектин аркы айылындамын. Аркы айылы бул Кыргызстандын эң акыркы айылы. Ушул батыш тарабындагы эң акыркы айыл десек болот. Так, бул жанагы Тажикстан менен чектешет. Мынабул жанагы Канибадам трассасы. Бул трасса жанагы аты чыккан ушул наркотик ушул жерден ташылат, тиги бу деген трасса ушул. Былтыр мындан бир жыл мурун ошол тажиктер кол салып анан күйүп кеткен болчу көпчүлүгү. Ошол күйүп кеткенден бери азыр эмне өзгөрдү биринчиден? Анан ошол жанагы зыян тарткандарга эмне жардам бере алдык? Ошону бир сурап көрөлүчү. Компенсация берип атабыз деп аттык эле. Компенсацияга акча каралды деп аттык эле. Ишкерлерибизди өзүбүз багып алабыз деп аттык эле. Ошол маалда жанагы Тажикстандан репарация талап кылалы, ушул жерлерди өздөрү восстановление кылып бергенге акча талап кылалы десек, жок, өзүбүз восстановление кылып алабыз, өзүбүз куруп алабыз, тажиктерден эч нерсе сурабайбыз, эч нерсе албайбыз деген болчу. Бирок азыр абал кандай эми? Ошону сурап көрөлүчү азыр. Салам алейкум, кандайсыздар? Жаксыздарбы? Жакшы. Бул жер дагы күйгөн беле? Күйгөн бейтам, тамам болбой калган, ичидеги бүт товарыны алып кеткен, иштеке калган эмес. Бардык жок нөлдөн башталды. Толко бул менин Маматыжанов Кыялбек баламдын магазини болгон. Анан бая компенсация дедиң, а? Мен туура мен чоң аялмын. Имине мен компенсацияга жүгүргөн эмесмин. Балдарым жүгүрүп, бирок ала алган жок. 100 миңден алды. Туурусун айтайын. Ал эгер мен эмеле 200 миңден берди. 200 миңден бер биринчи алды, экинчи немеге бербедилер. 100 миңден акча алган, оягын мен билбейм. Доорусу. Жок, бардык ишкерлерге 200 миңден компенсация, 200 миңден суда бердик деп атышты эле. Судасыны эм алган эмес. Меге дегенде төлөшкө ойлондуларбы билбейм. Лекин 200 миңдикти менин балдарым 100 миңден алды. Анан эми дан келет деп турат, энди оягын мен точно билбейм. Эмне келет деп турат? Ошол калган акчаны. Ал келген эмес, ошонун туурусун айтайын. Анан эми мен чоң аялым, мен эч качан менем жүгүрүп барганым жок, потому что мен ого чейин бетте иштеген эмесмин. Бир ошол неменен кийин, уруштан кийин манашет куп-курук болгондон кийин нөлдөн баштадык. Ремонт кылганга эми азыр кылбай тым отурабыз. Бир сыйра кылдык эми карарып тамам болбой калган. Анан ал эми эле суулар агып, жамгыр эле болсо неме наркы жанымдагы полный күйгөндө мегаком. Мегаком некин эки жолу болду, бир эмес. Кийинин уруштан кийинен буларды полный алып кетти. Онун кийинен алып кетти. Эки жолу тонолду. Эки жолу тонолду мегаком. Мана ушу мегаком эки жолу тонолду. Ойт немелер ам он эте мен күйөө алам автозап жасам эки жолу тонолду. Ана ошондой азыр ам күнүгө коркуп отурабыз ана ушу. Толку Кудайдан тилейбиз, заманы коркуштар азыр. Баары эми бүгүн кандай болот, эртең күнүбүз кандай болот дейбиз да. Мега дегенде баарыбир натынч ко. Туурабы? Азыркы учурда, азыркы учурда. Бир эле биз эмес, бир эле биз эмес. Бүт эл таразыда жашап атат. Мындай таразыда. Навес. Кандай кылып жашасак экен деп. Бүгүн интернетте бул чыгат, эртеге наркы чыгат. Эч бир мындай жашоого умтулуу калган эмес да берди. Неге дегенде келечектен көпчүлүктүн уже келечектен үмүтү жок берди. Ошондой почти элдин маселен эки жыл мурда бердеги элдерде ушундай сыртка чыгып карасаң бири бири менен ушундай тамашалашып сүйлөшүп күлүп жайнап бири бири менен азыл кылып ошондой кылып жашачу эле. А азыркы учурда ушундай чыксаң баардыгы ой менен жүрөт. Ошондон дайын да. Тапкан зыяны мойнундагы карызы. Конечно, маселен ошолордун ордуга сен өзүңдү койсоң дагы ошондой жашоого туура келесиң да. Туурабы? А соода кандай болуп атат азыр эми? Соода эми жегенибизге чыгып турат. Туурусу. Только жеп ичип отурабыз. Потому что биз катта семьябыз. Ошонун күнүн жеген ичкенибиз Кудайыма шүгүр деп чыгарып отурабыз. А Тажикстандан продукция эч нерсе чыкпай калдыбы? Жок, жок, жок. Андайлар жок. Толко Кыргызстан мемелери фирма келип турат. Анан керек болсо өзүбүз жол кыра кылып чыгып барып келебиз. Каяка? Эми Исфанадан алып келебиз. Ошол. Анан фирма келип турат, фирмалар. Тажикстандан иштеке албайбыз, чыкпайт алар дагы. Өзү негизи ошол контрабанданы мыйзамдаштырып койгон жакшы беле же Тажикстан менен такыр алаканы токтотуш керекпи? Аны
Аны биз бизге ошогон жөнөкөй адамдар чече албайт, эми жоого бере албайт. Жок, чече албайт, мен түшүнтөм, бирок элдин калоосу. Жок, элдин калоосу, конечно, маселен азыр кичинекей бир сага запчасть керек, да? Керектүү нерсе. Бул жерден таппады. Ол богону турганы бар 50 сомде. 50 сомде. Аны Испаниядан же баткенде же оштон таап келишин керек. Туура? Испанияга барып келишин өзү, барып келишин. 500'ге туура келет. Алган товарың 50 сомго туура келет. Натыйжа чыгарбасаң болочу. Ачылса эми жакшы да. Ачылса элдер тынч боло берет дейбиз. Ачылса жакшы. Тажиктердин өздөрү менен сүйлөшүп атасыздарбы? Олор эмне дешет? Жок, аны менен эч сүйлөшпөйбүз ам. Ишибиз ам жок. Бул өткөндө аксакалдар жолугушуу болду. Өзү негиз сизге зыян канча келген эле? Муну эме боюнча, ушул күйгөндө. Билесиңби? Аны жок, мен аны өздөрү билет. Өздөрү билет да. Бирок бул жерде 6 хала денник немелер, 3 чоң, анан да кондиционер. Ошондой 3 чоң кеткен, товар полный кеткен. Энди аны балдарымдыкы болор өздөрү. 6 хала денник, 2 морозильник дей. Жок. 3 чоң хала денник. 3 та меме морозилка. Ошолор, анан кондиционер, анан товар. Шулар. Мурда да ушундай эле товарлар сатылчу эле? Ооба, продукт жок, мындай башка манандай игрушка, пигрушка, анан кийин бир көрпөчө, сөрпөчө, баары жүдө эм товар көбөйдү. Шоо ошогондордун баары бар эле. Магазин зыч эле да. Ошо. Ошондой болот, мүмкүн жармысын алды, жармысын алган жок. Туурусун айтайын. Азыр көрдүңүздөр, берди азыр бир нече маселени айтты. Азыр мына жакта көргөзүп жатам, жүрүңүздөр. Мурда мына жер базар болгон. Бул жердин мына базардын арты Тажикстан. Мына жолдун бул жагы Кыргызстан. Мына ортодогу ушул бурчтагы Кыргызстан. Кыргыздардын базары болгон. Мына күйгөн, булар күйгөн, баардыгы күйүп жок болгон булардын. Булар күйгөн. Азыр эми мына адам жок базарда. Бүгүн эмне үчүн жок, мен түшүнбөдүм. Же дайым эле ушундай болуп калганбы? Салам алейкум. Базар бүгүн эмне иштеп атат? Салмат, кандайсыңар? Жакшы, кош келдиңиз. Ha, bir cumada bir ile yol olu. Ha, o şunun için az murda da akşam da yol şöyle. Murda da öyle şunda ya. Bak, uruş kaçayım dedi. Oha. Bir şeyim bir yok magazinde kör açılıp gün de elim be. Adam kopu poç. Kopu poç dedi ya. Hazır şu uruş boğundan beri şunday. Adam asın. Köp buna köp tırasın arka bektir. Bitkön emez. Aa, emeçi hazır emi бул жактагы сиздики дагы күйгөн беле ошондо? Жок, мен дагы бул ашканамды ичидеги бүт мебелдер, идиш аяктар эч нерсе калтырбай урдап кеткен эле да. Биз дагы анан мажбур кылган ишибиз ушул үчүн дагы өзү жаныбыздан саттап ачып илгергидей жакшы кыла албасак дагы мындай ачканбыз да. Анан азыр компенсация маселеси кандай болду? Бизге ошол 200 миңден компенсация берди. Ал эч нерсеге жетпейт. Бул алган бул ичидеги өзүбүз холодильниктерибиз баягыларыбыз эле кымбат. Өзү негизи канча ошо күйгөндө канча зыян көрдүн деп эсептеген элебиз. Биз зыян көргөнү канча эле? Ону баягы күйөм 400 миңден ачык. Азыр анда сиздерки бир аз жеңилирээк болгон окшойт, а? Миллиондоп күйгөндөргө караганда. Эми ошондо 200 миң сууда да калдыңызбы? Жок, алган жокпуз. Бизге 200 миң сууда тийген жок. Бербедиби же сиздер өзүңүздөр баш тарттыңыздарбы? Жок, бизге тийген жок. Биз бирде мына жеке менчик болгон үчүн бирөөдүн атыдай да ошого бербеди. Булар экен ошентсе. Ошентүү. Кийинкисине беребиз деген ал мүмкүн эми да берип калар. Берсе жакшы болот. Ошол анан жетти анан эми баягы ремонт кылып кайра эме кылганга. 200 миң. Жок, жеткен жок. Кайрадан дагы кредит алып, дагы мажбур толуктадык да. Канча кредит алдыңыз? 200 миң дагы алганбыз. Дагы 200 миң алдыңыз. Ошо баягы суданы берсе болбой беле сизге? Андан көрө ошол кредитке караганда арзаныраак болот эле да. А суданы ошент бизге окшогон баягы налог төлөнгөн эмес ошо жылдарга деп берилбей калды да. А мына жактагы мебельный магазин беле? Мебельный магазин. Бул кайра ачылбады, толук күйүп кеткен эле, а? Күйгөн эле. Ачылган жок. Бечара мунун кожойкеси аябай ыйлап жана андай кылган эле айткан эле. Ичи толук, бул чоң сарай экен, ичи толук мебелдер бар экен, мына акыркы үлгүдөгү акыркы заманбап мебелдер. Заманбап жанагы техникалар, мына туруучу баягы турмуш тиричилик техникалары, холодильник ошого окшогондор, морозилка ошого окшогондордун баардыгы бар болчу, баардыгы күйүп кеткен.
Даже урдалган эмес алардыкы. Жөнлө күйүп кеткен го. Эмияга күйгөн, бияк мебель жагы урдалган. Муну аяк жакта. А, бул жагы күйгөн. Күйгөн, бияк дагы урдалган. Экөөнү бир адам иштетчү эле. Бир адам иштетчү эле. Ооба. Азыр экөө тең иштеген жок кайра. Жок. Өзүнө келип алыптыр да. А. Макул эже, рахмат. Мынау чоң сарай. Сарайдын ичинде бардык нерсе бар эле. Мынау унитаз барбы, раковина барбы, жанагы муздаткычтар, телевизорлор, кыскасы бардыгы бар эле. Наркы жагында мебелдер бар эле, баягы эмеректер. Бул жагында ошого окшогон нерселер. Бул жагы толук күйүп кеткен. Наркысын урдап кеткен деп жатат. Бул жагы толук, ичинде кирсең бут коёрго жер жок эле. Жалаң жана каркастары калган болчу. Азыр ачылбаптыр ушу. Кандайсыздар, жаксыздарбы? Саламатпы? Саламатсыңбы? Саламат. Саламат кыздарбы? Кандайсыздар? Тынч рахмат. Бул жерде сиздер дагы мындай бизнес барларбы? А, биз ошо жеке ишкерлер да. А. Сиздики эмне эле? Мерке магазин, столовой бар да бул жерде. Бузулуп атат, ал эми оңдоп атабыз. Ошол ошоюнча турат да, бизге кечээ 200 миңден акча бөлүнгөн. Компенсация. Ошол ошоюнча турат. Калган 200 миң акча эми жетпейт да, биринчи этажын эле бүтүрдүк. Канча зыян кеткен өзү? Зыян көп да эми. Жо, негизи канча эсептелген да эми? Эсептелген 1 миллиондон 1.5 миллионго чейин товар болгон ичинде. Ата мынал өзү ушерип берген эме занялар. Ошол ошого 200 миңден акча 200 миңден 5% кредит берген. 400 миң алган. 400 миң алганбыз. Ал эмнеге жетти анан? Ол иш нерсе мына биринчи этажын азыр фундамент куюп неме кылып койдук үстүнө. Жаап. Ошоюнча турат деп мага жетишпей атабыз, акча жок, каражат болбой атат. Мына бурчтагы биринчи дүкөн. Ага, биринчи дүкөн, ошол жерде. Болсоңуз барып көрсөтөбүз. А, сиздики иш нерсе болбоп турат, күйгөн эмес экен, а? Биздики только тонолгон да. Бул магазин өзү оптовый продукты магазин. Ушул магазин эки кампас менен. Астыда склады бар, наркта бир склад бар эле, эки склад. Баш аягы бир 10 миллиондой ушерп алдык да. Ошо комиссияны чыгарган эмеси бул. Чечими тыянагы. Эми ошонун эмесинен бизге болгону азыр мамлекет 200 миң компенсация берди, 200 миң сууда берди. Анан эмеге барганда баягы ыйгарым өкүл, президенттин ыйгарым өкүлүгө барганыбызда этап-этап кылып бөлгөнбүз. Силерге кайра дагы каралат акча деген, бирок азыр эми башка жооп берип ататтар. Болду, шаага шүгүр кылгыла деп атат. Анан эми эмне кылабыз? Мажбур дагы мамлекеттен азыр кредит алганбыз. Ошо кредит адамдардан карыз акча алабыз, иштейбиз. Мына Исонадан айрыкча Исонадан алып келебиз товарды подрялга. Алып келебиз, сатабыз, 3 күн, 1 жума коюп берет, акчасын салабыз. Мына Исфана аркы автобусубуз бар, ушул дейм биздин банкыбыз. Же банк жок жерде иштей турган, акчаны которо турган. Терминалдан салабыз бар акчабызды, тапканыбызды, болбосо автобустан жөнөтөбүз. Ошол эми азыр көрүп аткан күнүбүз. Ошондо эми азыр бизге мындан биягы эми баягы Мариповдун чыгарган токтому бар го. Ошол токтомду биринчиден ошону жокко чыгарып берсе деп суранат элек да жеке ишкерлерчи. Кандай токтому? Мына жолдун жээгидеги магазиндер толугу менен жабылсын, соода сатык жүргүзүлбөсүн деген да. А биз жөн эле ачып отурабыз. Азыр бизге эч ким баягы эме бербейт да. Кепилдиги жок отурабыз биз. Эмне болсоң ошогула деген чоңдорчу мындай эмеси. Жалпак тил менен сүйлөгөндө ошол азыр. Бирок жапкыла деген биз жаппай отурабыз. Жабып каякка барабыз биз? Достукка чыккыла дейт, достукка чыгайын десең өкмөттөн сурадык. Жер бериң, биз магазиндер шуяка көчүрөйүк десек, пожалуйста, пулуңар болсо сатып алгыла дейт. Сатып алайлык десек 12 метр жерди канча деди? $15,000 деди. Биз өзүбүз карыздан белибизге батып отурабыз, $15,000 каяктан табабыз биз? Кайсыл өкмөт айтты ошону? Ушу өзүбүздүн өкмөт айтты да. Кайсы баягы Бекжан? Бекжан айтты да. Жерлер аукционго коюлат деди. Ошол жерден майлы сатып алгыла деди. О сатып алганга биздин акчабыз жок деп, биз каякка барабыз? Өзүбүз карызга отурабыз. Оштон алабыз, товарды подрял Бишкектен алабыз, Камига бирден алабыз. Анан дагы келатып бирде постко жүгүрөсүң, кечке чейин ошол жерде отурасың. Азыр мынакей дагы 40 мешок ун келиш керек, азыр өкмөттө күйөөм отурат. Өкмөт чогулушу болсо күтөсүң 4 саат 5 саат. Справканы алып келесиң, берде автобусту күтөсүң, Испан арканы ал оочуга берип жүгөрөт. Ал машина ал жерде күтүп отурат, справка колго тийсе анан келет. Эми бул кандай жашоо да бизге? Биз азыр билбейм, бул мамлекет башчыларыга баягы өкүл бала болуп эле өгөй бала болуп калдыкпы, кандай болгонубузга өзүбүз да түшүнбөйбүз да.
Анан кредитти дагы башыда бергенде бизге эме кылганда, бербейбиз, мына граница эмедегилерге бербейбиз деп Айыл банкка кирдик, РСК-га кирдик, Кыргызстан банкка кирдик, компанияга кирсек, границадагы эмелерге берилбейт, бизге 5 жылга чейин приказ чыккан деп койду. Бир сыйра бардыга кирип эме кылдык, кийин анан дагы бир губернаторлор келип, чоңдор келип собрание кылып калды. Ошондо анан биз дагы кайрылдык, ушундай чечим чыгарыпсыңар, биз кандай жашайык? Компенсация бербесе, товар өткөрбөсө, бияка фирмалар вообще келбей койду, азыр отказ эле кылып койду да. Мына азыр майрам күндөрү бир тортубуз жок отурабыз. Торт сатыш керек, торт жок. Элементарный эле нерсе. Ун алып келиш керек, ун жок. Ошентип отурабыз да. Десек анан ошол жерде как раз Айыл банктын заведующий келип калган экен, эже мен эме кылып берем, караштырып берем деп ошолордун жардамы менен баягы энең жакшы, атаң жакшы кылып отуруп акыры кредит алдык да. Канча алдыңыз? 1,5 миллион алдык. Эми карызыбыз ам көп да, биз эле оптум иштеп жүргөн карыздарыбызга берип, жарымдайын эме кылдык, эми дагы биякта эмебиз көп да карызыбыз. Эми ушул суранганыбыз эле ушу мамлекет дагы аз болсо дагы баягыдай жардам көрсөтсө бизге, жардам колун үзбөй жардам берсе. Мурда өзү салык төлөп келген белеңиз кадимкидей? Салыкты как положено төлөп келген. Ошондо апрелде тополоң болду бизде апрель. А биздики эмеге чейин, апрелден кийин да бир 3-4 айга чейин төлөнгөн экен. Анан кечээде барып эме кылсак, дагы мына ал айдын азыр 3-4 айын арака кеткен да. Май июнга чейин төлөнгөн салык өзү. Токтоосуз төлөнүп келатат. Ошондо деле текшергенде деле ошо апрелде болгон болсо канчасыга чейин, июндун канчасыга чейин төлөнүп, 22-28 чейинби төлөнүп, биз квартал кылып төлөйбүз, болбосо ар 6 айда бир төлөп коебуз. Эми ишканага жетишинин өзү проблема бизге. Ошон үчүн эрте эле төлөп коебуз. Эрте эле бир барганда 6 айдыкын бир кылып төлөп коебуз да. Ушундай болуп калган эмебиз, салыгыбыз. Жакшы. Эми азыр мына келген товарлар баардыгы подряд келген товарлар да бизде. Көбүнчө эми жок дегени бир 70% подрядга алган товарларыбыз. Муну сатышыбыз керек, пулун беришибиз керек, сатабыз, пулун беребиз, ошол. Эми кредит төлөш керек. Ошол эми. А соода кандай болду? Соода азыр эми күнүмдү кара казан кайнайт да. Соода бар деп айта албайбыз. Мисалы бир кыл күндөрү 1000 сом болуп калат. 1000 сом эми биз достуктан келип иштейбиз. Азыр солярка бензин өзү 70 сомдон ашып атат, 72 чыкты. Жеңил машина менен келебиз, 2 адам келесиң, иштейсиң, жалгыз адам отурушка коркосуң. Өкмөтүңүздөргө айтпайсыздарбы? Мисалы мынау айылдын ичинде мындай орто арагында баягы бош мурдагы гараждардын дагы эмне же парктардын ушуга окшогон жерлери бар экен. Ошолорду бер, муниципалдык базар кыл, салыгыңды айыл өкмөткө төлөйлү, жанагы күнүгө ызбар деп коет го, ошолордон бери. Анан ошол жерге биз салалы, салып ушул жерге базар кыл, ошону алалы дагы ошол жерде иштейли деп айтып көрдүм. Бул вопрос боюнча биздин эмем эле кечээ дагы собрание болду, ошондо депутаттар, айылдык кеңеш депутаттары эм кайрылды. Биз бул магазиндер жаба турган болсок деди, өкмөттүн өзүгө зыян болот деди. Себеби булардын эсебине салык түшүп атат. Биз ошону кайра ошо өкмөттө иштегендерге айлык кылып берип атабыз. Ушуну жап башка аракет кылыңыздар же нарака жылдырыш керек десе, азырынча иштеке дей албайт, но достуктун үстүдө деди. Ошол жерде баягы 100 гектар жерге бирдеме салынат деди, ол пока под вопрос. Каерге барсак эме кылат да. Мисалы кечээ аким келди, акимдин өзүгө дагы кайрылдык ушул жеке ишкерлер эми көрүнмүт да. Ким эле келди десе жыйылып магазин жаап коюп барабыз, чогулабыз, сүйлөшөбүз. Акимге барсак айтты, эми биз мына исфанадан иштеке чечилбейт, биз чечип бере албайбыз, жогору жака кат жазгыла деди. Анда аким болуп отурушту эмне кереги бар? Анан кийин кат жаздык, кечээ эмеге жаздык, губернаторго жаздык, Камила Талиевага жаздык. Анан акимдин өзүгө, өкмөткө кылып 4 копия кылып жазып, мына бүгүн 2 адамыбыз алып кеткен. Азыр ошо губернатордун жанында ошол жерде отурабыз деп атат, эми алар алып кирип тапшырып чыгат. Ошо 40 ишкер болсок баардыгыбыз 4 эмеге копия кылып жаздык да, баардыгыбыз бирден колубузду коюп берип жөнөттүк. Эми баардыгыбыз барганга каражат керек, каражатты өкмөт же аким төлөп бербейт. Ар ким чөнтөгүнөн бара берген, мисалы бир барып келишибиз эле 1000 сом болот. Жок, ошол элдин көйгөйүн мага угуз, элдин көйгөйүн маселесин жеринде чечип бер деп биз аким, губернаторлорго айлык төлөп отурабыз да. Мына жеринде чеч, элди оора кылба деп кирип болуп калыптыр. Анан алар баргыла, өзүңөр кат жазгыла, өзүңөр баргыла, өзүңөр айткыла десе, анда алардын эмне кереги бар? Ошого биз да түшүнбөй атабыз да, кандай кылгангачы. Биягы айтабыз го, бир керек эле, керек эмес эле адам болуп калдык да биз бул жерде. Эчтекени эме кыла албайбыз. Биз эми эмне кылышыбыз керек? Азыр карыздарыбыз көбөйт. Мисалы азыр 7-8 ай болуп кетти да эме кылганы. Бизге майли эми камкам берди дейик пулду. А мынау эме кылгандар,
машинасы кирип кеткендер, мисалы мен өзүм 2 кам фурасы кирип кеткен Тажикстангачы, ошо аркадан. Олар бир тыйын компенсация алган жок, жардам пул ам келген жок. Өкмөткө ам, президентке ам, эми Камчыбек Ташиевке дагы кат жазабыз, каралып жатат дегенге жооп берет болду. Биз менен эме келет болду, башка ответ жок да. Ошол эле бар болгонучу. 2 фура кирип кеткенби? Ал бурда айдап алып кирип кеткенби? Айдап алып кирип кеткен. Мына Кыргызстан территориясында складта турган. Ошондо тополонкуну айдап кирип кеткен экен. Ошо ойдон эме кылбады. Даже муну баягы УВД, РУВД'н начальниги Мурат деген бар экен. Ошол келип өзү эме кылып, мен чыгарып берем, ана мана деди. Биякта чоңдорго дайындады. Ташиев келип начальник помдорго дайындады эмелерге. Ошондо дагы эме чыкпады да, результат жок да, эчтеке жок ошол боюнча дагы. Анан эми муну биздин компенсация боюнча билбейбиз, кандай болот, кандай жок. Биз ар ким өзү эле Баткенге, Ошко жөнөсөк эле барабыз, губернаторго киребиз, баягы президенттин өкүлүгө киребиз. Каралып жатат, сабыр кылып тургула, болбосо ушу ага шүгүр кылып кыла дейт, анан чыкпай дагы кайтып келесиң. Эми баягы этап кылып хотя бы мына ушер чоңдорго дагы кичине эме көрсөтсө болот эле да. Азыр мен ошону айтайын деп атам. Мынан караңыздар азыр. Мендеги бар маалымат боюнча азыр абал мындай. Кечээ 17 февралда экен бул жерде Баткенде жанагы өкмөттүн көчмө жыйыны өткөн. Бүтүн дөө структуралар премьер-министр баш болуп келип ушул жерде жыйын курушкан. Ошондо Баткенге 1 миллиард 600 миллион сом бөлүнөт деген сөз айтылган. Эми анын 400 миллиону айыл чарбасына дептир. Анан дагы 700 миллион сому компенсацияга дептир. Дагы 500 миллион сому облусту өнүктүрүүгө дептир. Мен азыр бул сөздөрдүн бирин дагы чечмелеп бере албайм сиздерге. Мисалы, айыл чарбасын өнүктүрүүгө дейт. Айыл чарбасы деген не? Ага кантип канча акча бөлүш керек? Мисалы, мен эгер түшүнөт элем, ошол айыл чарбасы үчүн жанагы суулуу жерлердин аянтын көбөйтөлү деп бир жерге канал казса, анда мен түшүнөт элем, демек канал казылса, суу чыкса, мисалы бир дагы 5000 гектар жер, суулуу жер кошулат экен. Ошол жерге адамдар эккен болсо, бир 2 жыл, 3 жылдан кийин түшүм берип калат. Бул айыл чарбаны өнүктүрүү болот. Бирок ошондойбу же башка мен түшүнбөдүм. Экинчиси мына 700 миллион сомду дагы компенсацияга беребиз дешип атыптыр. Бирок компенсацияга 700 миллион сомду кимдерге берет? Ал менин түшүнгөнүмө караганда жанагы тонолгон үйлөргө, үй жайларга берет экен. Бирок тонолгон үйлөр булар кандай десем, туура аларга дагы бериш керек, алардын дагы акысы бар. Бирок тонолгон үйлөр канча, алар кандай критерийлер менен берилет и алардан кийин кандай отдача келет? Мисалы, мындай ишкерлерге мындай жардам берсек, ишкерлерден кайтарым болот. Булар жок дегенде салык төлөйт, андан сырткары бир нече адамды ушул жерде иш менен камсыз кылышат. Бирөөсү келип мындай кандай грузчик болушу мүмкүн, бирөөсү кароол болушу мүмкүн, дагы ушул сыяктуу нерсе. Жок эле дегенде бул. Анан берки жөнөкөй адамдар эмне кылат алар? Алар акчаны алышат, ошол баягы күйгөн холодильниктин ордуна жаңы холодильник алат и все. Бирок буга чейин дагы баягы жардамдар берилип аткан холодильниги жокторго ошо күйүп кеткенге холодильник алып беришти, телевизоруна телевизор берип атышты. Бир жагы ушундай, эми көрпө төшөгүбүз жок деди эле, көрпө төшөк келеберип жанагындай болду. Бул жерде толуп кетти, тоо болуп кеткен. Баягы себим жок, кызымдын себи жок, келинимдин себи жок дегендергечи. Анан мен эмне үчүн ушу ишкерлер турса бул жерде, анан баягы бир максатсыздай берилип аткандай сезилип атат, билбейм дагы муну өкмөт кандай жооп берет. Анан дагы 500 миллион сомду облусту өнүктүрүүгө дептир. Кантип өнүктүрөт? Мисалы, кайсы тармакка бөлүнөт? Кандай критерий менен бөлүнөт? Кайсыл долбоорлорго акча жумшалат? Ал кандай шарт менен жумшалат? Процентке береби, сууда кылып береби, же жөн эле бир оборудование, бир эмелерди, жабдыктарды алам десең, ошону сатып береби, же жер бөлүп береби, эмне кылат? Менде эч түшүнүк жок да ушу. Жыйынды өткөрүп кетишти, акылдуу сөздөрдү айтышты, бирок эл түшүнбөй эле кала берди да. Же силер түшүндүңөрбү? Мен түшүнбөдүм. Биз дагы түшүнгөн жокпуз ал эмеге. Анан ошондо дагы бизге айтышты, 89 миллион бөлүндү компенсацияга деди, ушу тонолгондорго деди да. Анан биз айттык, мына күйгөндөргө эми элден айлана берсе болот экен да, элдер деле келип, баягы ар кандай коомдор келип берген күйгөндөргө. Ошондо дагы тонолгондор каралган эмес да. Анан кийин биз эме кылдык, кайта ушу тонолгондорго дагы ушул эме үй тонолгондоруңуз катарга кошосуздарбы десек, кошпойбуз деди. Анан биз айттык, эми сиздер караңыздар дедик, 89 миллион каякта, 16 миллион каякта.
16 milyon jeke işkerlerge bölüp berdi. 200 mingden kompensasiya, 200 mingden suda kılıp. 89 milyondu azır malı joğulgun. Bir onun 2 eşkisi joğulsa oşoğa beret, 4 eşkisi joğulsa oşoğa beri otat. Üyünün 2-3 eşiğe oktuysa şolorga beri otat. Ama jeke işkerlerken bardığın eme kılıp ketken, tonop ketken, bular ölbekti otat. Bular özlerin özleri tika kılıp ketet. Anan oşoğun arasıga bayağı az kamsız bolgun üylerdi koşu otat. Hem biz aittik, çındık da jiniz geldi de açılandıktağı anan olordu büro bayağı emi bolsun dep bas kamsız bolsun. Hareket kılsın, iştesin, bardığı mayıp emes. Kudağa şükür başı közü tügel bardığını kı. İştese bol aç olordu le. Emi olor, kim olordu ne gidek bolsun, jardı olsun deptir de. Emi anışı jeke işkerlerge hazır çındığı dayım 89 milyon kayakta çatat, 16 milyon kayakta çatat. Desek bizge ait otat, bul 89 milyon de aytılganı menen tonolgon üylör köp 700 semya de otat. Anan biz bilgenizde mına arkanın içinde 10 çoluk çıkpaydı da. 10 çoluk çıkpaydı. Bir 10-15'te gana eseptegemiz. 30'da aşığı menen 30'da eseptedi. Hmm. Ak kalgan 630 semya kayaktan koşulu otat. Jok emi bul Batken boyunca bardık o rayon boyunca olsa gerek de. Batken oblus boyunca. Batken oblusu men bolgonda dile 700 semya oşon çoluk bolup ketebe deyibiz da. Son 700 üy bile ton olup dur dep. Ошентип атат да 700 үй бүлө тон алган ошого көрсөтүлөт мына бул 89 миллион деп атат. Эми биз эме кылганыбыз эле ошо бизге аз болсо дагы да кичинеден жардам берсе деп эле суранабыз бийликтегилерге. Анан башка аргабыз калбады да эми биз башка каякка кайрылабыз эми. Банктан аларызча дагы алдык кредитти өлбө жаным өлбө болуп камкамдан төлөп-төлөп коюп аяка бияка кылып эле эме кылып эптеп-септеп отурабыз берди. Эми каш десе кача коебуз, жап десе жаба коебуз, ана келди десе карап коебуз аркабызды. Ошентип отурабыз да, баягы эле тыным жок да. Көйгөй баягы эле. Мына кечээ экинчи күн саарлап дагы кетти танкаларын сүдүрөп, баардыгыбыз ойго түштүк, кеч дагы кетти деди азыр. Дагы эле ойлонуп отурабыз. Дагы жап десе каяка качабыз, буларды каяка көтөрүп качабыз. Ошо жүрөгүбүз калбады да бердечи. А бирок ошол танктарын ары бери өткөрүп атканда, сиздерге азыр мына жерден танк өтөт. Булардын мындай иш-чарасы болуп атат. Кыжалат болбоңуздар деп мына жерде участковыйбу, же бул жерде баягы жаранды коргонуу дегендер бирөө жарым мындай келип эскертүү айтабы? Жок, ондой эскертүүлөр болбойт. Биздикилер деле билбей калса керек ал нерселердичи. Билбей калат ал нерселерди. Өтүп кеткен секретне алып кетет, алар зау эле өтүп кетип калат, болду. Ошо менен анан биздикилер аркасынан издеп жатып калат. Мына камераны коюп кетти, до сих пор иштебейт камерасычы. Анан просто показухага эле коюп койгон да. А тажиктики иштеп турат, бердегиси, бердегиси иштеп турат. Кыргыз коюп койгон, ал кошкон эмес. Аны биз каяктан билдик, билбейт эле кошконун. Өткөндө бир айдай болуп калды, отурсак, мына артыбызда мына азыр эмеде ашып барса 100 метр чыгат го, канал менен мына магазин аралыгы. Ошо жака өтсөк, уже солдаттар 50-60 солдат баягы техникаларын алып келип койгон. Бияк каратып даярдап коюптур. Анан биз чалдык бияка, өзүбүзгөлөргө чалсак түшүп келди алар ам. Келди солдаттары, келди эме кылбады. Акыр булар ам бир-бирлерин жетелеп келди. Келип анан кийин 1 саат болду, сүйлөшү 2 саат болду. Ушуну билбейт, анан биз айттык ки, эй, мына камерам эмне кылып турат? Силер ушуну карабайсыңарбы? Силер пока аяктан кыбырап кегичиңер, булар бир тегиздеп таштабайбы десек, камера кошулган эмес деп атат. Иштебейт. Иштебейт. Кайерде турат ал камера? Мына мына жерде турат, мына жерде чыксаңар көрүнөт азыр. Жөнчү. Анан кайерде турат? Мына столбан башта турат. О, мына. А, о, наркылы. Ушу 3 километр деген нерсе 100 метрди алып бериш керек да. Эми бир жагы азыр мына камераны көрсөтсөк, азыр силер айтасыңар. Эй, камераны турган жок дегенде ошону айтпай койсоңуздарыз. Ошондо ал камера жок дегенде тажиктерге сүр болуп, камера иштейт экен деп турат эле. Сен мамлекеттик сырды ачып атасың дешиңиздер мүмкүн да. А мына ошого окшогон жана дүжүрлөр дайым табылат магач. Бирок айтып коеюн. Баягы ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Азыр мен ачык эле айтайын, мына иштебейт экен. Мына эжекелер айтып атат. Иштебейт деп атат. Аны иштетип коюш керек. Аны кандай кылат мен билбейм. Аны иштеткенге эмне каражат кетет мен билбейм аны. Ушунчолук мына салбаны коюп турбуз, камераны илиптир, зымды алып тартып келиптир, ошону интернетке кошуп койгонго канчалык каражат кетет эми? Эч канча кетпесе керек дейм да. А бул али иштей элекпи? Иштей элек да. Ошо канча 400 миң алдым дедиңизби сиз? Ошол 200 миң кредит, 200 миң суда берген да, 200 миң компенсация. Ошол бул жагы магазин болгон, бул жагы столовый болгон.
Oşol 400 000 ушул эле нерсени бүтүрө алдыңыз? Ушул эле, азырынча ушул эле мына экинчи этажын эми үстүн жапсак, башка иш үстүн эле жабабыз, кайра акча жетпейт да. Ошол үчүн эми өкмөттөн суранып атабыз эми ушу дагы ишине жардам кылса. Эми бул жерде вообще сонун болуп иштеп турган да, ичинде товар болгон, полный 1,5 миллиондон ашык бул жакта полный столовый оборудование алар. Баары ошонтип иштелип турган да. Азыр бирок бул жерде жанагы эжеке айтпадыбы? Бул жерде ачпагыла деген, оңдобогула деген тыюу салган деп. Ошол өткөндө Маариповдун токтомунда ошондой деп жазылган да. Ошо токтомду жокко чыгарыш керек болуп атат да. Мына жолдун бойдагы магазин эмелер полный жабылыш керек. Бирде иштетпегиле деп токтом чыккан да. Ошо токтомду эми жокко чыгарып берсеңиздер дагы жакшы болот эле бизге. Азыр өзү негизи бул жер иштеген жакшыбы, иштебеген жакшыбы? Же базарды мына коопсуз жайга ичкерге киргизген жакшыбы? Эми иштеп турса эми мына чек арада эми ачылып калар да, эми ушунчалык эле болуп турбаса эми бул ачылып калса дагы иштеп турса жакшы да. Эми азыр акча карздарыбыз көп. Ошол акчалардан бир алган подряд акчалар бар, ошолор баарын эсептеп бериш керек болуп отурулар, кыстап атышат. Азыр мен көрдүм да, жана Тажикстандын эмеси маршруттары бул жерден бустары өтөт экен. Анан анау жерге келип токтоду. Биздин бир кыргыз жараны чыкты, чыгып кетти мына алды жака карап. Мындай карасаң элде алака бардай. Эл жакшы эле, эл бизди мына Ленобат эмес, просто берде башка саясат болуп атат да. Олордун элдери эле ушу келип бизден товар алып, бизден эме кылып кетип жүргөн да эми баары. Азыр ол жака түшсөң вообще мүмкүн эмес, граница деп сразу кармайт азыр. Кармап апарып тыгып тышайт. Ол эч мүмкүнчүлүк. Мына жол ачылса жакшы болот да. Элден алака болуп, мамиле олордон алат элек, бизден алып кетет да, основной кыргыздардан көп алат элек товарларды. Мына эч нерсеси калган эмес экен да, күйүп. Күйгүзүп болду. Ошентип канча зыян келген бул жерге? Мен мына ушу магазинде өзү 1,5 миллиондук товар бар эле да. Кичине эле магазин. Анан ар жакта дагы бар 500-600 миң деген оборудование, столовойдун эме үстүдө немелер бар да, отургучтар полный ушулар бар, күйүп кетти, эч нерсе кылбады да кыскасы. Мурда да эки кабаттуу эле. Эки этаж эле, эки кабаттуу эле. Ошондо жалпы мени канчага эсептеди дедиңиз, жалпы зыянды канча сом деп эсептеди? Жалпы зыян эми товарлар өзү бир 2 миллионго барып калды. Анан мына стройканын зданиясы эми эсептегенде канча 3 миллион болгонбу ошондой. Общий. Общий, мынау трассанын боюндагы ушу ишкерликти жапкыла иштетпегиле деген сөз болгон экен. Даже премьер министрдин буйругу чыккан дейт. Ошол туурабы, туура эмеспи сиздердин буйругуңуздар? Мен эне токтом көргөнүм жок. Бир жагынан коопсуз. Эми бир жагынан мынтип жаап коюп кеткенге туура келбейт вообще. Бул жерден аракет кылып иштетиш керек. Болсом элдер кетип калат, каякта барат? Туурабы? Иштетиш керек бул элдерди. Өз сейли бул мамлекеттин бир лицосу. Сейли Кыргызстандын лицосу бир. Бул бою. Трассанын бою. Трассанын бою. Канча немелер өтөт бул жерден? Баягы мен айткандай немис эми өтөт, англичан эми өтөт, кытай эми өтөт бул жерден. Өзбекстан каттап атат мына азыр бул жерден трассадан. Эми мындай бир оңдоп коюш керек деп элдерди. Каякка о берген судага мына өзүңүз ойлоп көрүңүз, азыр 1 метр бетонду куюп бер десең устага 300 сом, 400 сом дейт, же 500 сом дейт. Мына азыр квадрат метрин 1000 сомдон куйдурдум деп атат. Бул только бул чоң акча бул. Мисалы баарын тоноп кеткен элдер каяктан алышы? Канча үйлөр тонолгон жатат бул жерде? Канча салгени болсо эми жардам кылган жакшы да. Бир үч болсо бир элем бир көнү көтөрүлөт бардыгына. Бизде мынал немене ушу акимдерге айтты, мына ушул жерди тазалап берсин да суранычы. Мынал жерде заправкалар жатышын карап, тажиттер маскара кылып өтөт да жөнүнө. Жаткан мына бүт болсочу, биздин элге белсе элибиз өзү эле тазалап коет ошону. Дегилер бир жылдан бери ушу маскара кылып өтүп атышат да ушу заправкаларды. Бул жердин баасы канча болгон эле? Убагында баасы жүдө эле көтөрүлгөн дешет а? Сена көтөрүлгөн болу. Мынал мисалы үчүн бир былтырлар ушундай пустой жерлер эле 10 000 доллар болгон да. Мисалы ушул жердеги дүкөнүңүз мына ошол эки этаж ушул канча нарагы 4 метр экен. 4-6 да мына. 4-6. 4-6 жериңиз канчага кетмек мисалы тополонго чейин? 20 000 долларга кетет да, бир мына аз тил эле. Баа өтө жанагындай болгон. Бишкектин баасы. Жүрүң, сиздин сиздики мына эми? Бул дүкөн биздики мына. Жүрө бериң. Көргөзүңүз ичин. Биз иштеп атабыз азыр.
Az olsa da kiçine, elge kızmatkıl ayakta işte. Bucakta temirden kılıpsız da ha emeğine. Evet, temirden kıldık ha. Bucak zapacağız. Ha. Temirden kılıp ketti. İçin dışın bana sımtor kıldık buna. Sebebi, ben 200 bin kredit aldım. 200 bin suda alıp işte başladık. Mamleket jardan berdi. Jo, toktam, bul baştap bayağı bir yıl murunkuda küygön, tonolgon. Andan kiyin, andan kiyin jumuş 200 milyon eme kompensasiya berdi, 200 bin kredit berdi. Jardan berdi, o suda. Jana suda, ha. Suda berdi. Anan oşondan kiyin jumuşu baştadım. Eptep jetken jok al, je. Tem bolo material kımbat, bar jok kımbat. Anan uuru kiri urdap ketti. Tajiktin uurulari keli urdap ketti. Oşogo içinen da sırtınan da reşetka koyalım. Bunlar da oşağı bekendir. Bunlar nasıl körgözeyim de buna. Hazır en bulacak şunca kop sütü olup kaptır. Buna karar var. Buna kadın ki de bayağı listeyle alıp gelip durup. Üşültüp listmenin emeği kaptır. Buna terezelerin karar var. Buna da çoğun emeğine temirmenin reşetkalardı. Reşetten de kavatta kullanmak şeyse hiç. Kavatta kullanmış. Bunu da kavatta kullanmış. Afişe ilseniz eğer İştep jatkanını bilse tajik, tün dökeli urdap keted. İçinde jata uzadır. Uşunday olu otatta. Keçinde uçaskovoy narberler jürbeyi tabi bulacaktan. Jürüt, jürüt. Bizdin uçaskovoy, bizdin organlar, pagrandarla jürüt. No, uşunday bolu otatta. Bunlar tajikler köpçülük eken kelip urdap ket otat. Uşunday. Künde keç tavarda... Uşunda ikinci uğurlukta kança ziyan gördünüz? İkinci uğurlukta 300'ge barıp kaldı da. Zapçası kımbat özünüzdür bilesizler. Motor mayları bolcu, kımbat. Öte bol uya kaldı da. Birincisinde hiç? Birincisinde mi? 3'kü. 3 milyon somga. 10 litrelikler var da siz tartkansınız ha. Çimbi. Oşanın 10 bol, 10 üçlük bol on. 10 üçlük uje 2 tonna may da. 2 tonna may 1 litre 300'den, 500'den, 400'den. Uje milyondan aşıp etedi. 200. Andan antifrizler bol on. Köp da. Tavar köp bol on. Oşon ziyanın köp uçuradık. Hazır emi kanday kılış kerek deyiz. Hazır men mına uktum, men mına daha körsötöyün. 1 milyar 600 milyon somdu keçe hökmöttü Batkenge kelip köçmö jiyin ötkörüp ketkende. Ушул Баткенге бөлөбүз деп атат. Бир бөлүгүн Баткенде айыл чарбаны өнүктүрүүгө, бир бөлүгүн Баткен облусун өнүктүрүүгө, а бир бөлүгүн жанагы компенсацияга дептир. Бирок компенсацияга 700 миллион бөлгөнгө дейм мен оюмча. Ошондон азыр сиздерге берилеби экен? Биздер же бизде Баткен облусуна киребиз да. Чынбы биздин айыл чарба кылбасак дагы бул дагы элге керек да. Чынбы элге керек. Biz dağı öndürüşümüz gerek, elge alıp keleyiz, satavuz, nalok töleyiz. Biz de Batken oblasına karayız da. Uşunday, jardan bizge berbese bol boydu. Dağı kança beriş gerek deyiz? Dağı 500'den berse jakşı oladı. Jok degende? Jok degende. Kiçine 500 bin... 500 bin somdon. Her bir ceke işkerge 500 bin somdon berse, andan köp berse dağı ile jakşı. Biz kiçine... Hazır, mınday bir sunuş kılsak olu mu? Mınday, eğer de bayağı birinci, ikinci uşul topolonglar uçurunda tartkan ziyanının kölömü 2 milyon somdan aşkan darga bayağı murdağı 200 bin kompensasiya, 200 bin nele, canav, suda uşun menin 400 bin bolta, 400 binden sırtkarı dağı 500 binden berse oşunda bir 900 bin bol kalat kedim bunların alganı. Oşunda benim biraz irdeğini Allah teleğe o deyim de. Mişkirleri de kolda olsa kimde kolda yüzden de. Eğer de bunlar bayağı emenin bunu ekonomikan kıymıldatkıcı uçular bol atsa. Anan hazır bayağı iki eşkisi yok olgan bir oğa dağı kompensasiya da anan oşulara 10 binden 5 binden beri atıp öz üzere üç için önlükler urdap yok kılavuz bu deyim de oşul akçanın berekesini uçurmuş. Andan korumun onlara berse kişine bunday kıymıldat atlayınır da. Bunlar sirkülatçı atlayınır da akçanın için duran. Ova da biz buna çekerde duralım. Anlık çegaran özü de turabız. Hujjant oblası menen çegarada turabız. Bizge jardan berbese bolboyt. Biz ötü aval oor bolup kaldı. Bar jok kımbatçılık dolardın öskönüge paydalanıştuu. Mana bul Baykeninden magazini oŋdop koyup iştese jakşı da. Nalok tögülöt. Nalokto alganda magazindirden alsa. Anan çıgım tartkanda bol bolgon ile bireylerge bere berse bolboyt da. Munda turu kelbey kalabı da. Hazır, bunu yolun arkı ver, Tacikistan mı? Tacik. Tacikistan, o.
Tajikistan. Koşuzduk çok. Kaçan uruş bolup ketişi anık emez. Boluşu da mümkün, boluşu da mümkün. Bizim cekeşkillerge yardım ile şu törüzüm oldu da. Başka ol, keçe soğuş o anda gün pomoş, küy göndörgü, büyülörgü, hapşı köp gelgen. Bizi hapşı yardım vergen yok. Türkiye şu 200 binden suda 200 bin kompensasiya verdi, boldu o şov. Uşun aytam da janağı 200 bin suda, 200 bin sudan biz kaytar batpayız o jana. Sentyabrdın 15'inden uşu 22 binden tölöyün atadı. Bizge ayırma dele jok da onu, bergen, bergen. Uşu bergen 200 bin sudanı dağı şu keçip jügörse, jakşı bolmakta. Keçip jügörse. Anan kayra bizge kişine jardam körsötü, körüp turastar, özü aval turuktu emes. Мен күнде товарымды алып кетем, жалдап. Спринтерди жалдап, күнде коробкаларга салып, кайра алып кетем, кайра алып келем. Коопсуздук жок. Бишкекке кетип калдыбы, билбейм кайра кетип калды. Жок. Анан эле меники караштуу. Мына бузулган жерби? Маши бузулган жер. Кече кичине орнотуп, стройканы баштайын десем, азыр берген акча жетпейт. Ойлонтуруп коёс. Жерден мурдан эмне бар эле? Бир ашкана болгон. Биз 94-жылдары шаарды семьябыз менен ачканбыз да. Narjada ne var ki ne var ede? Geçe ponlu şunu mide ponlu küyüp varı bana içide abradonu sabradonu ballar küyüp bana üstün şifir balıngandı tosulgan varı alev olup gitti de. Hükümetten 100 bin akça aldık. Biz de kişiler az rahat olup kaldı. 200 bin su da aldık da. Niye 100 bin olup kaldı sizdeki? Baya verden İki patokka bölüm verildi de. Birinci patokka 200 binden verdi. Anan bayağı ki hükümetten bölüngen akça uyakta az kaldı da. Şunda kanca 12 milyon, 15 milyon akça bölüngen idi. Anan bir 40 kanca bu cekeşkellerge cetbe 100 binden beri dağın karayüz degen endi. Dağın 100 binden karayüz beri yüz degen. Adım ana endi keçe buzuştu başladı. Ballarından kere kişine dostlarımdan kere ballarını buzdurup alaya yıkıldı. Endi adı fundamentu baştaylık. Desek yine 100 bin akçamdan 200 bin akçaya cekaj etmeyi tadı. Şoka boyun tıraz yani. Ben şu yerden bir de ben ayıp koyun. Keçe oşol janagı kompensasyaga de akça kelgen leyleke. Kelse leylektin hakimiyatında oşol komis janagı kompensasyalardı bölüştürü komisyası bar eken. Oşonun törögası atın bir de deyip atıştı. Al oşol hükümetke jağınam degen bi ne kılgan bir 5,5 milyonday akça aşıp kaldı dep kayra emege кайра борбордук эмеге казынага кайра жөнөткөнгө аракет кылыптыр ишенесизби? Э бул мына жакта эл безилдеп атат. Ой, бизге жетпейт атат. Мына жакта биздин тарткан зыяныбыз өтө көп деп атса, жок, буларга акчанын кереги жок, мына ашып калды деп кайра жөнөтөтмүш. Ал эсептелип келинген го. Канча 16 миллион 400 миңби ушундай бир 4-5 деген дагы кошумча куйруктар менен келген. Ошонуго карабай эсептелген нерсени жок ашып калды дептир. Ушунчалык дагы күн карама жетекчилер болот экен. Ушунчалык дагы баягы элиң мына жакта ачкадан өлүп атса, жок, ошо жака бериш керек деп кайраданчы. Мен түшүнбөйм ушулардычы. А мунлар ошодон кабары жок, азыр кабары болгон болсо тытып жемек да жөндөчү. Аны басы мына жекешкелер бердикилер. Тез эле алып жатат, тополонуп баштады. Азыр мына турабыз мына. Бирөө мен уну кандай кылабыз? 300 миң акча Финаметин куюп эле дубалын которуп коюшат, анан карайбыз эми. Азыр 300 миңди алдыңыз, аны эмне кылтасам эми? Аны өзү пока кармап турабыз акчаны. Ушуну эртең сал погода жакшы болсо баштайбыз. Аны доллар кылып койгонсузбу? Жок. 10 доллар койсоңуз аз дагы күч кетип атат эми. Эмне болот эми? Азыр күндөн күнгө курс ашып атат. Эми биз эми доллар иштетпейбиз дейсиз. Биздер сомбу сом. Туура бак. Сом деген менен эми билбейм эми. Сом да бизде эми. Башын менен эмне кылып турат эми мына? Шундан ошо немеге чейин жер кеткен зыян канча болгон сиздики? Общо 3,5 миллион ошондой болуп калган. 3,5 миллион. Алганыңыз ушу 300 миң сом. 300 миң сом. 3,5 миллион зыян көрөт экен адам. А өкмөт жардам берип 300 миң сом берет экен мына сага Кыргызстан Бирзияга. Макул. Арендатор болуп иштегенмин опамдыкыда. Анан эч кандай бир жардам болгон жок да, себеби документиң жок деп вообще карабай коюп да бүттү калып кеттим да мен ушул жерде. Патенттен төлөбөй элең? Патент төлөгөн эмес элем. Ушул ноябрда Россиядан келгенмин күздө. Анан келип эле тапканмын жерге проктор алып чаптаганмын да могул жергечи. Бирок документиң, патенттиң иш нерсең жок деп карабай кой да, действительно тонолгон да бул нерсе. Ошого бир жардам болобу деген үмүтүм бар, бирок үмүтүм үзүлүп эле калды почтучтан. Өзү негизи мен ушул жерден мындай ачык эле айтайын. Өзү негизи патент төлөш керек.
Patent emi Kırgızstan'dağı patent bul emi bolbogan jönle nominaldı öyle salık da özü. Jalçıtıp salık tölöbey turup anan mamleketten talap kıla bergendim bir jağı jaman. Biri oq, ikinci jağı. Azır men jön po sekret aytayın. Azır mınday olup tur da. Men ukkan uşaktarga karaganda patent tölöbey ile jürgöndör dele alıptır. Ошенти уктум, аа, ошенти угуп. Азыр мен ошону далилдеп бергенге аракет кылам. Азыр Бүрүса районго дагы барабыз, барып туруп кимисинин кандай документи бар көрөлүчү, ошол баягы кимге берген, и ошолордун бардыгынын идеалдуу патенттери жанагы төлөп келген сосбон салыктары бардыгыныкы бар бекен, жок бекен. Көрөлү азыр. Азыр эгерде аларга берилген болсо, анда муну балага сөзсүз берилиш керек. Эгерде андай ошол патенти жоктор боло турган болсо, алар мындай бардыгыныкы патенти менен болгон болсо, анда бул баланы кечирип кой дегенге туура келет. Makul. Bu yerde ne vardı? Bu yerde tıkı bulgar. Beşte şüveyni maşini alakı kım matrasisi. İkide averlu bulgar. Kança dur yine rulo materyali bulgar. Uşağının instrumentları bulgar. Eşiğini talkalap sındırıp. Bunu şunu neye çöp getken. Hiç deme koymayacağım bundan. İndi hiç kere kırıldı. Bana buraya indi tuğa vuru yığılıp. Hiç bulmuşsa mampul. Böyle de hiç kim pensiye almaydı. Hiç kim pasobya almaydı. Neye? Berişmeydi o balam maşinası bar da berişmezdi de pensiya. Bay deyip. Bay deyip ha. Kiyin Rusya'ya gitti. Rusya'da benim işler vardı. Hazır barganına toray buludu. Hazır bugün üç adı. Bişkek'e geldi. 11 günde bileti var. Hani toga vurulmaksın. Karındaşla yığılıp pul giyip. Şu kişideki magazin çoğası verdi. Kudaları pul verdi. Hiç olsa nani bozdursun deyip. Hani şu hazin bana kıçası yürüdü cevaptı. Bunu çıkarış gerek. Ağustos'ta toy buluş gerek. Bunu alıp koyacağım, meyveler geçip alıp geçti. Haa, itotkan apasıyla atkan, septerim bari küyüp gitti de, kızım septeri de. Bunu kim koydu? Turmuştan acırap giden kızın iki vardı, o uçet koydu. Bunu kim hem alıp geçti, şimdi bunu kim bize ağızda sorulaşmamız gerek. O şey sizde de var, sep. Zaten sizde kan nakısan da bize oz böyle, muşan nakıl oz. Ne kim bize de pül vermiydi, kalın pülü. Hem aslında atas kılış gerek. Kız çıkarış kıyın eken bileyim Özbektör'de. Hazır emi, kança oldu bunu anda işletip kalan arka? Bunu niçin aldın? Kança oldu deyim. Uruş bütkenden kiyin, işte bir ek aydan kiyin. Bir ek aydan kiyin. İşte bir ek önce tavar alanız çok. Bana size bu arada var. Soda, soda kan da yolda. Soda. Hatta abi prodüktası çıkıp dursun deyip şunu açıp verdik de endi tuğan uruk. Şunu açıp verdik endi iş kekirgen de şart Kırgızstan'da içine giren meni kop koydu endi tavar apyalar var cetavuz. Nini? Kulunduğa post kop koydu bizdikiler özü özüge. Hani endi biz İspanya kulunduğundan bir tavar alıp ötsek bir yaka koy koydu. Kontrabanda. Kontrabanda de. Eki 10 litre may alıp ötseniz hem kontrabanda. Eki meşo kömür alsanız hem kontrabanda. Tupike tıkıp koydu da bizde. Tupike tıkıp koydu. Hükümet tamamında bana bir din cerdan boğan yok. Haa cerdan bol bodu. Yok bana açsın bana dengel aytan ben videoya karar. Bir din cerdan boğan yok. Kızıl kolumdan verdi bu madde. 14.220 sok. Kızıl kolumdan. Başka hiç caydan işlemi vergen yok. Kudaya şükür renkin el yurt bırakan şu elge un verse un verdi, mal verse mal verdi unu. Mamlekattan işlemi yordan boğan yok. İkinci etap. Gubernatör gelen bağırdık. Hamas ya ministerle gelen bağırdık. İkinci, üçüncü etap değil. Bilmezsem üçüncü etap kaçan olardı. Darcı Kamil'e Talilov'un pula mazrattırdı. Sarsan Toru kanca arz geldiydi. Ne ki acıda gamla bir gün oldu. Bir de 22'de üçüncü ton alga. Ne ki en yomanı şu... En zverski ton alga şu akan duyu bulur. Bana şokunu yetteseyle gelip videoga alıp Melisa'lar kolunu nime kıgan. 2,5 milyon tutap. 2,5 milyon esepteldi. Bu esepteldi ne? Ondan tiş cide köp. Şunu bilin ki şu... Evakuasyon boğan payıttaydı ki, terörü boğan payıttı. Kelini balasını tözü oturgan eken garşokka. Şu garşokta şu cayga boşaltıp sonu yamak getken de tacik der. Nime kılıç gerek indi. Hükümet tamamında ne nime boldu de bağlı bir an taş gelip surakan cayı yok. Şu günü sağırlar uruştan ilk tez günü. Bloggerlar gelip gördü, milisalar gelip cihazdı polnu şerpi, özümüzde bir gelip gördü, hükümetimiz gelip gördü. Körüp kettin akıllı bir tasi bir tincardan kılan yok. Geç çıkan bu. Suratı. Gülnarı diye kız var. Bu olsam adamga abin de bolarken de şöyle bana atam yenem biz şöyle tuğulup şöyle de cesem bana Kırgızistan için işte nime kıgan biz. Kaypeyken cerdam kıgan cogalı. Kegen cerdam kelu atat. Fura fura cerdam, cerdam bir pul geldi. Özünki gen beri atattı. Özünki degen kim? Şu tanış biliş beri atattı. Hele ki cabır korvegen derge beri atattı. Bana gazoy pilpelerim geldi. Uyudu işte ki kavagan. Bayağı toktan.
Bayağı haladinlik geldi diye yoktu. Haladinlik aldınızlar mı? Yok, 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 yok. Televizörler. Yok, yok. Bu tabi tekniki hiç teke verilgen yok. Maçı elge un bergen besi un verdi. May bergen besi may verdi şul. Başka hiç teke verilgen yok. Hadi bana uyusun kırıp kurarsınız. Bana hazır hakem biz indi cazılganı. Eğer o kavanlı cazılganımızda hiç kim şembey dedi de. Hazır canlı 20. yılı kiye rüya maaşın hapke geldi. Şorcuyla. Uruştan murdarak. Endi Rusya'ya barvayın büttü de. Betke gelip 820 binge traktör hap geldi. Kızılkaya'dan. Balan maydap şu endi trikçilik şette kılam endi bu oldu de. Hani endi hazır bana Kia Rio'nu 12 bin dolarga sattık. Traktörde 10 binge sattık. Uyudu şu kolu asıldı işteken baldarda pulu vardı. Onu biz cazdırganı kızam cova dek. İşem bekle. Cazdırganı cova'duk. Şolarga atamaydı ki balan maylı bana bir yıl bol vatat endi. Zamanı körtürsün. Dolur manan da evli kötörül vatat koy endi. Traktörün diyem sat, maşının diyem sat. Başın aman bosa alasın dedi. Keçe cakında traktör diyem, maşın diyem satıp çok karzıga verdik. Hani endi özü İş yok, kayıp gelip atar. Rusya'da da iş bulmaya kaldı. Bulup atar. Balası oru. Oru sandık. Hazır Bişkek'e ikinci yolu Bişkek'e gitti hazır. Hazır Bişkek'te cüret balası. Ankara'ya gitsin gibi var, tekşirini. Ben hayranım, nimege bir din hükümet cerdam kıymıydı. Bir gördü, özümüzde aile hükümet gördü. Bana şunca bloggerler nimege çıkardı. Milisyalar gelip, polunu çoğalgan nimelerde cazdı. Bana Madine Bazar'dın çoğunu Bişkek'te madem Uygur dedi, bu Dungan dedi, bu çok kişi gelip videosu denem gördük de AKMG deyip 100 bin som taşladı, şu an yan bir işmadı. Şu an yan bir işmadı nomartlı. Sizler gidip atayın, atam bergen akşam. AKMG deyip 20 aile gidip çok kişi 100 binden pul verdi. Eldi içi de orası da. Çok kişi ayette baldar dedim. Bu kişi Joaken dedim. Orozonu künü de oturuyoruz dedi. TV'de kuda karab durar dedi. Men bersen beresin her mi dese bereviz de koludan şu pulda alıp al işte. Kim aldı anı? Özü bilet kim aga anı. Cahitörün anı nesi var ki? Şu al işte özleri. Şu elden, şu özümüzü elden. Aldı, vermedi pulda. Hükümet aldı o. Yok, yok. Şu prastoy bir namaz han bala aldı. Namaz okucurken bala aldı. Kim bize alegi videonu körüp kalıp köçeğe çıksa vay sen 100 bin yapsın. Menge bir din bergen yok dese onu gelip sen 100 bin yapsın. Münis gelip sen ayta sen 100 bin yapsın. Akamga bin ne oldu da? Uyam yeni puldar bolup durgan da akama. Kendi aleyhine suruşturup suruşturup takıp bir geçi. Kaçan sen bana 100 bin verdin de surası. Biz şonday şonday bol diyor. Sizge bu ayta kendini biz başka dakika taratı verdik de kutulup gitti. Bu kim adı? Mıhtıbek. Çoğalaydan kelip o şakül Mıhtıbek de geldim ha. Sledovatı. Körüp gözü bilen birinci gün yok gelip körüp onu yazgan. 2.5 milyon pullu oşa koygan böyle narkını. Ki oşa günü Gülnara'ya hem kegan oklanı ap gitti Mıhtıbek avtomat oklanı. Gülnara yazıp şu 2. May günü keskurunki cuma kayrıktan 6.5 degen madan kursatı. Uzun gördüm. Televizyonlarda çıktı. YouTube'da çıktı. Hiç kim bilmesem. Ben hayrandım hani. Zakon boyunca Tacikler agresi kıldı. Biz de ailemizi carmaya kırıp oturup aldı. Olur vinavat. Mege bizdikiler şu an sotka beri vey. Olur tolaş gerek de bizdikine. Bizdikiler aittı da. Biz özüz töle olavuz. Biz özüz. Tacikler'den akça suravayız dedi. Şu anda degen ne ki piçi carım cardam kılıç gerek de. Cardam çoğu. Adamga ha bindi bularken de. Kalk bu da bölgen ne böyle yaptı da hazır. Baya ulutka bölgende yakılı tatlı ismi. Şimdi kandıp çünse, çünse de bana berip getken pul diyen beriş beyt de. Ayşe ta Ayşe'na gülü yaptı. Kupa pulu tam bunu yaptı ki başka bilmeliyem gülü yaptı. Yeri arası kurumuna da. Kırgızistan'da kalıstık da mı olsun tüp eme olup gelgen de? Bu olsam atama meneme maaşı ayıldı. Bu da 70. yıl. Avtoritet adamlardan. Atamla inem 200 yolu ağacıya varıp yegen. Şu yılda bir nimi bulsa atamla inem şöyle canını veriyoruz da biz. Karoçu bana otam şöyle gelip yaşayan bolsa koynayan baktı. Talaslanam işlerdi. Zapravkaslanam işlerdi. İnan bolsa bana metsestire bana ahırıdı. En küçükine baldardı desette katta kaldı. 7 ay 8 aylık baldardı hap gelip vererdi. İnan karagan şulardı. İnan bundan otamda mihnatı ciddet singen betke. Atak bana da bugün de sen kimsen demitti. Brantas gelip.
Мына уктуңуздар бу урматтуу жетекчилер, урматтуу баягы эл башчылар. Алар эл сиздерден бир эле нерсени сурайт. Калыстыкты. Калыстыкты кыла албасаңыздар мына окшогон эл айтып атат мына биздин эмгегибиз сиңген, канайым бизге мындай татыктуу мамиле болобу, болбойбу деп. Же баягы жээниңе, балдызыңа, анан Айшатаңа ушуларга тартып жүрө бересиңби деген суроону айтып тастайм. Мына өзүңүз сура, халедендик битовой техника фурасынан келди дейт. Берилбеди мына. Akıllı bir de çaynık bergenden biz gel bitne bulmazdı. Akıllı bir de şu tefel çaynıkken bergen yok. Kandayız. Benim adı cönüm adırız. Pamela Misakov. Sizge bir neçe sorular ben gelip kaldı. Ne masın? Canağı kompensasyalarda bölüştürü boyunca. Kompensasyaları bölüştürülmeyen bölüştürüyor mu? Anın törakası adıraşlarmış. Törakası sizde yok mu? Yok. Biz de murda anıktağımız kemsemini. Atura bası verir zaman. O şöyle anıktağınız boyunca edip verin ki. Çok saktırım. Canağı emeler boyunca. O şöyle bıltırıkı cavurlanıcıların tizmesini verseniz, sana nalarga kimisine kanca son kompensasiya berildi. İyi hazır buna keçe Japarov kelgenden kiyinki berile turgan akçağı tüzülgön sunma boyunca. Сумма эмес тизме, ала тургандардын тизмеси. Бул мындай. Бул Кыргыз Министрлер комитетинин 115-чи токтому чыккан 6 августта. А жекешкерлерге 25 миңден 200 миң сомдон деп. Бул акча каражат берилип бүткөн. Такталып. Андан кийин биринчи бул 4 категорияга бөлүнгөн. Биринчи мамлекет бая үй курулгандар, үй 100 үйдү, бая 98 үйдү. Муну куруп берди. Экинчи социалдык объекттерди деген ассоциациялык объекттер бүттү. Үчүнчү жекешкерлерди колдоо үчүн Министрлер комитетинин 115-чи токтомунун негизинде 25 миңден 200 миңге чейин компенсация, 200 миңден кредит берген. Бул алып бүткөн. Кредит эмес, суда. Суда 200 миңден кредит, 200 миңден кайтарымсыз бул компенсация. А бул процесс бүткөн бүгүнкү күндө 41 жарандын 81448 сом акчасы калган компенсация. Аны жыл аяктап баягы эме болуп калгандыгына байланыштуу 22-нчи жылы бул азыркы күндө каралып атат. Оңон суммасы 3,797,000 сом. Бул берилет. Андан тышкары тонолгон, малы уурдалган, мүлкү уурдалган, жанагы автоунаалар уурдалган боюнча бул азыр бүгүнкү күндө 87 текскеме бар. Комитетимизде 24 февралда. Муну Баткен областный кармандык өкүмүнүн негизинде комиссия түзүлүп иштеп атат. Кандай чечим кабылданса, ошону негизинде берилет. Мен адашпай айтам азыр, мен эгерде адашсам турулайсыз. Так. Азыр кечээ эме келгенде 1,600,000 сомду Баткенге бөлүү боюнча эмеде Акылбек Жапаров келген жыйында айтылды. Биз мен аны билбейт экен. Ал жөнүндө маалымат. Анын ичинен азыр 700 миллион сом компенсацияга деп атат. Жандай маалыматта эрде ишлерде тескемеде 84 миллион сом. 84 миллион сом? 84 миллион сом. Ал тондолгондорго. Ал үй, баягы уйлары, телевизор. Сизге айтып атам. Мүлк уурдалган, үй мүлкү деген үй эмеректер. Ооба. Мал мүлк. Мал жандыктары. Анан автоунааларга 84 миллион сом бөлүнгөн. 87 тексемеде турат бул. Жакшы айттыңыз. 84 миллион сом бөлүнөт. Эми ал бөлүнөт. Бул бөлүнөт. Бүгүнкү күндө иш алып барылып атат. Бул чечим кабыл алынса, бул берилет. Макул. Анын тизмеси такталган да аларга. Ал такталган. Канча адам алат аны? Бизде 261 адам. 261 адам. А буга чейин баягы ишкерлерди колдоо боюнча 200 миң сомдон суда алгандардын ошондо ал 90 адам. Ал 90 адам. Ага канча общий суммасы канча болгон ошондо? Общий суммасы берди токтомдо турат. 15 миллион канча? 214 миллион. Бул аткарылган. Айтып атпаймынбы? 40 жарандын эмеси калган. Аны алат. Алып турсам болот да? Тотом азыр дагы бир жолу кайталап айтып коюшуңуз керек болуп атат. Азыр мал мүлкү тонолгондорго мүлкү тонолгондорго 80 канча миллион? 84 миллион. 84
milyon som bölünür. 84 milyon 400. 84 milyon 400. Milyon som. 400 bin som. 84 milyon 400 bin som. Bin som. Bölünürken. Bölünürken. Bu raspareceğinin 87 teskimede. Birok al belirliliğe. Bu 4. punktu aytıp koygon teskemenin. Batken oblastын ыйгарымдын алдында комиссия карап чечет деп. Макул. Ошондо азыр тизмеде канча адам бар? Бизде 261 адам бар. 261. Бул Лейлекте. Лейлекте. А, бирок башка айылдар да бар да, туурабы? Бул Лейлек районунда жаңы жер менен кулунда айылдар. Так, анда бирок башка айылдар да эмелер бар да, мына Аксай, Аксай. Бул Баткендики, алар ушул 84 миллионго Аксай киреби, кирбейби? Кирет. Алда кирет. Вообще, Баткен областын каерде эме болгон болсо, ушу бар деп. 61 адам. Лейлек Баткен районунда. Жакшы. Эми экинчиси жанагы эме боюнча ишкерлерди колдоо боюнча 15 канча миллион дедиңиз? Ишкерлерди колдоо боюнча. Так. Өз пастарда ишкерлердин саны канча эле? Өзү 90, 90. 90 бул лейлек боюнча эле. Лейлек боюнча, мен только лейлек боюнча 90. А, 90 адам. Эми буга канча берилген лейлекке? Так, 15 миллион 200 миң берилген. 15. 15 миллион 200 миң бул сом эменге общий берилген эме. Бул Баткен областына бөлүнгөн акчаны айтып атам. А, бул общий Баткенге. Анан анын тышкары 200 миңден кредит 14 миллион 505 миң сом. Бул эменин 115-чи тескименин негизи, эме постановлениянын негизинде. 6-августта 20-жылы. Эми ушулардын ичинде мынау 90 адамга бергендериңизди мен тизмесин көрсөм жакшы болот эле да. Тизмесин берсеңиз. Кимдер алды? Эми кимдер барды калган? Барды калган. Азыр албагандар да бар. Албагандар айтып атпайм. 481448 сом калган. 81 миң сом. 81 миң 448 эле сом. Макул эми 48 сом. Ошол 400 сом болсо макул. Чай ичип койсунчу ошол. Жок, чай ичпейм, бул алат да деген. Макул. Сизге берип койсун болот. Жок, мага эле кереги жок. Кереги жок, а? Ал бүт расчёт учётко түшкөн. Биз бир эч нерсе, бир только кагаз менен гана. Ака, мени ошол 80 бая 400 сом менен талашпай эле коёлу болгону ошо 80 миң сом калыптыр да, туурабы? Жок, 3 миллион 497 миң калып атат. Алар эмнеге албай отурушат дагы эле? Акча айтып атпайм, жылдын акырында баягы булар биринчи жанагы патент, добровольный патент менен иштегендер алган. Андан кийин адамдар кайра бул биздин Кыргызстанда 8 режим менен иштейт. 6 режим кошулбай калгандан кийин 267-чи постановление чыккан. 6 режим деген эмне режим? Салык режими чыккан. Салык режимде мисалы салыктын добровольный патент менен эле патент менен иштегендер алган. Анан кийин строго отчётсуз менен иштегендер бар. Налог спрадаж менен иштегендер, контрол кассовый машина деген иштегендер. Олордун баарын эске албай калгандан кийин постановление өзгөртүп 267 негизде 41 адам кийин кирген. 41 адам киргенде бул дополнительно кирип калабы шок менен кайтадан постановление өзгөрүп калабы. Ошон менен аларга 118552 сомдон берип 481448 сом калган. Ол мүмкүндө бюджет эми башталып атат, ол кайтадан постановление чыгарып буларга берет. Сиздин ушул дал ушул сөзүңүздүгө далил издеп атам мен. Азыр сиз айтып атасыз, биринчисинде берилбей калган жанагы патент менен иштегендер, патент менен эмес, өз алдынча иштегендер дейли, патенти жоктор деп коелу. Ошолор үчүн биз бербей койгонбуз деп атасыз да эми? Биз бербейбиз, аны мамлекет берет. Мен постановление правительство берет. Ооба, эми сизди комиссиянын биз комиссиянын төрагасы биз иштерсе биз укугу жок. Биз бербейбиз деле. Биз то, что биз аныкталган комиссия 26 адам. Биз бергенбиз, областка област правительство, правительство решение чыгарып берет. Бул жерден акча келип, тупа туура жекешкелдердин счетуна келип түшүп калат. Ошондо сиздин жеке сиздин ролуңуз эмне болду? Менин ролум бирде биз только биз биринчи жол баягы жаңжал 28-29 комиссия түзүп биз только барып ошол жерден ар бир служба өзүнүн мисалы үчүн жекешкелдерди мен айтып берейин. Мен просто координация кылгандым. Эмелерди комиссияны. Комиссияны. А комиссия эмне иштеген? Комиссия, мисалы үчүн салык инспекция жекешкелдерди аныктаган. Мисалы үчүн мал жандыктары жоголгон болсо айыл чарба департаменти аныктаган.
Пожарныйлар болса үйкү өрттөгөндөр, ар бир служба. Мисалы, больницанын врачтары бар элдерди караган, шундай да? Макул. Азыр тизмени ачыкка чыгарасыздарбы, чыгарбайсыздарбы? Ачыгына эмне болду? Бир турат. Мана бул токтом жерде бир турат. Муну эч кандай секрети жок. Ошону бизге көрсөтөсүзбү? Ачык мындай алсак болобу? Мен сага бербейм муну. Неге бербейсиз? Жок, так сен акимге кайрылып, мен муну через акым алып. Бул жерде турат. Бул практика. Жок, бул өзү мындай жашыруу маалымат эмес. Жашыруу эмес маалымат эмес. Анан эмне үчүн берилбейт бул? Бул өзү чыгарып бул жерге дубалга. Жок, дубалга илип кое турган нерселерден эмне муну жанагындай кыласыздар, жашырып коюп басып отурасыздар? Жок, эч ким баспайт. Анда муну жерге чыгып илип койбойсузбу? Муну муналар алды мынча сонун. Мен эме айтса мен кичинекей адам. Сен анда эме кылба, сен мен кичинекей адам. Тоспочоксун, кайр келсейт, мен акимге бер, мен милдеттим, мен анык таптырып бер, мен службам бүтүрдүм. Болду, муну ар бир эмени мекеменин жетекчиси болот. Жетекчиси каяка ийил десе, ошо жерге каласа газетке почтетип койсун иш эмес, жок? Жок, макул. Мындай да. Азыр сиздерге болгон ишеним өлгүдөй мындай плинтуста да. Ошон үчүн мен айтып атам. Мына жерге, мына биз мунага мынча сомдон бергенбиз деп койсоңуздар, биз айтып эле атабыз. Кана ошол. Же телевидениенин эки жолу сурайт. Макул, мына телевидение катары дагы сурап атам. Азыр мага макул анда. Жок дегенде копия кылып алайынчы шуну. Же майлы, сура, мен берем, пожалуйста. Сен акимден сура, пожалуйста, бер. Аким телефон беринчи. Аким телефону эмеден приемниден сура. Обо. Мен даже Ошто Бишкекте мынчалык формалдуулукту көргөн эмесмин. Же эмнеге формалдуу? Эмнеси формал? Мына турат. Ачык маалыматты азыр бербей отурасыз да азыр. Эмне үчүн акимден суралат? Бул дубалга илинип коюла турган нерсени азыр акимден суралат. Жетекчи бар берди. Мен жетекчи, мен болгон заведем. Азыр акимден. Бул кирип келет. Мен нече кандай эмесмин? Жок, ар бир ал киши документке тең. Ар бир берген киши кимге акча берген болсо, анын негиздемелерин, квитанцияларын, аз мен сага берем. Бул бардык нерсесин тиркеп койгон деп. Мен сен деле жетекчи, туурабы? Токтоп тур. Мен сага мындай айтам. Жүрөсүң же. Жан сен сенсиз жогосо ачык маалымат деп атам мен. Мен ачык эле маалымат берем. Мен ошентип уктум эле. Мен деле билем да, кээ бир жетекчилер качат. Мен качпайм мен. Мен ошону качпайбы бул киши десем, жок, ал киши документке тың папкага салып алып тиркеп отурат ал, көргөзөт. Деп уккаммын, деп келсем азыр тескери эме. Мен айттым, шефтен сурады, мен сурадым, мен берем. Болду. Бияктан компьютерде эмес бар. Бат келдики турат, алган эч эме канча сомдон алган баары турат экен. Муну Через банк түшкөн да. Вот. Вот ошону айтам да, бул жашыруу маалымат эмес да. Жашыруу эмес. Только любой эртең бизден баягы жетекчиге айтат, сен неге менсиз берип жибердин деп. Сурап койгон жакшы болду. Жок, мен айтайын дегеним, бул дубалга чаптап кое турган маалымат. Эми булар дубалга десе, дубалга каяка чаптап десе, чаптап кое турат. Эч эмеси жок. Мунун коркуп турган баягы да эч нерсе. Бул алынган бердигин. Анан дагы бир менен мага бир түшүндүрмө керек болду да. Көп нерсени түшүндүрүп берем, жакшылап сурасаң. Жакшылап эмне кылыш керек? Ушулай мындай эме агрессивдүү болбойт. Же мен мындай жакшына эле айтып келатсам өзүңүз. Жок, агрессивдүү болуп кеттиң эле, мен аны айттым. Көп нерсени берем мага. Бул эч кандай секрет эмес. 200 миң. Аркасында да 4 миллион. Бул эме а? 4 миллион, 4,5 миллион бар аркасында. Мындай единый временный дейт го, бул мындай ишкерлерге а? Мен эми түшүндүрүп беремби? Эске. Малыка, мындай жазылды. Мына 200 миңден алгандар. Мына мен айткан 118 миңден алган. 118 миңден алды эмне? Булам компьютерси. Мунун 81 448 сом калып атат, уже берет деп атпайбы? Чечип калып алса бул берет. Себеби бюджет ийлен бүттү, жакка кайрадан ташлайбыз. Мына эле итеп отурат. 4500. Мен такыр түшүнгөн жокмун. Итеп алсы бир жерде. Мына жан түшүнбөй. Мына эле. Мына бул мына. Общий 14505. 19800 берип атат. Беребиз болот. Остаток деп 4705 деп атат.
Bağdığını bölgen adam var. Şimdi çok. Sonunda 118.550 sumdan tiyken. Dağı 81.448 sum mamleket karz verildi. Canım ben açtım. Bu işkerlerge verildi tabi. Bu cek işkerler. Bu bayağı 200.000 sumduk suda kirgen emes bu. Bu sudanı al gıfır vergen. O bizge teşhis. Onlar özleri dakmen çok da özleri verdi. Al göstersin. Şunun benim işkerlerin işi cavıldı mı? İşkerlerden bulardın mamleketin emes boyunca biz boldu verdik degen denek sorduktan. Hem daha verir ve daha verirse verirdi mamleket onu biz. Onday verir, onday verir de ben aydı albay. Şimdi, anan dağı bilinirse, hazır mı onun içinde hazır bergenlerinizlerden? Emelerge, misalı men aytalık bir pomeşenem var. Men anı sizge arendağı verdim. Siz patent alıp, anan siz işte atkansız. Birok siz icara kalkansız menden pomeşenem. Siz 200.000 kompensasyon aldınız, plus 200.000 sudan aldınız. Değil mi? Men bu jakta durup, men janağımda yeme kılbasam, men daha kompensasyon alan balbayım mı? Kese. Men. Sizge pomeşenenini icara vergen alın. Eğer de salıktan uçot nereksersiyası bolsa, bunu, bu istot mınanlar. Bu sanlık inspeksiyonu anıttağandı. Biz ayet otbayım bana. Her bir misal için bizde 26 su göçtegen. Mesela ben ayet otayım. Sağlık inspeksiyon cek işkirlerdi. Eke tek inspeksiyon koyu. Eke tek inspeksiyon toşta ol çastneyi. Üyünü eke tek inspeksiyon. Eke tek inspeksiyon karaydı. Sonuç için her bir. Bunun işkirdiği bağırı bu. Cürgön mü? Cürgön emez bir. Bunu sağlık inspeksiyon patörjeni vergen. Ne sana daha bir emeğini göstereyim. Sen ben düşündüm oluşturum. Kayaktan çıkalım. Bu salgın içerisinde bu bel var. Ama şu taç o tabi. Ama pasportu. Ya toktan. Ben ne derim? Bir adam var. Bir adamdı. Bir el adam. Bunam da kamise pratikol tüzü o tabi. Katta o da ne ekim 13 yüzü o tabi. Hani de anıtlamak, salgı türlü gönderdiği yolunda anıtlaması da var. Salgı inspeksiyon bir o tabi. Gördün mü? Ama şu tür, bu arıza. Manavul şehirde nalon inspeksiyon ötken idiyatif kosyonun nomorları, manavul lüpiskası. Telegon sağlıklar mı? Sağlıklar, manavul rekisterse uçotu, manavul uçotu sırası bilinip durad, kaçan ötken, kaçan telegon. Ve manavul da emeklerine de, bula sağlık inspeksiyon anıltağından ki bu emeklerine de. Her biri de. Her birinin ışığında gelası. Her biri, manavul rastlı. Hazır мына жерде ошол жерде эме мен угуп атам мына Айбалаев Кыдырбек дейт. Бул ушул жердин эмеси ошол жанагы жаңы жер айлыкмынын турагасы болгон беле ушундай болобу керек эле. Азыр мен ушундай эме кылтам да ушул документтин көргөзүңүз калысты. Айбалаев 2 жыл алган. Эсеп карап 400.000 алган. Анын Айбалаевдин ГФРдан 200.000 албай атат. Неге? Анын ГФР чечет мен фонд развития менен жумуш кылам. Мага бирок дагы эмесине ошол документтен көргөз берейинчи ошону. Калыстыруу үчүн просто. Бирок ошол эле учурда кече мага бирөө арызданды. Мен жанагы не деди? Пандемия маалында салыгым төлөнбөй калган болчу дейт. А сизге келсе? Эми мындай да. Ан төлөнбөй калса биз комиссия бенип ат эмес бизде. Туурабы? Жок, ошого берилеби, берилбейби? Пандемия маалында өзүңүздөр жапкансыздар иш. Ишти биз эч кандай жапкан эмеспиз. Жок, бийлик жапкан да эми. Сиз бийликте мына Айбалаев эмес. Мына Айбалаевдин документ жери бар. Кызык болот да? Көрүңүз. Төлөгөн китеп жаздырат. Свидетельство турат. Бул эмнеге төлөгөн экен? Бул 2021 октябрда төлөптүр, а? Şunda ne tele odak bu? 30 som, 2000 som. Administrativin türlülümü şot deyip bu. Kazakçı istiyor. Bu ne geken? Za, za, na, vınas, nalişli mi? Ana salın inspeksiyeli. Bu tele gönlü biz apkez. Tıkı programımız. Toşta beri kendim takımdı. Ha, nazneçeni, tölüm kodu deydi.
А кодту билиш керек экен да. Код муну эмне деген код? А мунун кодучу? Экөбөрле. Бул так, муну алып чыгышы экөбөрле экен. Бирле бирөө комиссия. Свидетельство. Жо, муну окуп коёрат, юридический свидетельство. Келин. Мага. Эрчи кадар ашкан шоту. Выпискасы. Ага. Мамлекет госактты. Ага. Төлөгөн салыгы чыккан а. Патент салыктары. Уставы. Мына салыктар. Оо, 40 000 төлөп атат. Айыл банкка эмне үчүн төлөп атат бул? НДС төлөп атат а? Мына жерде. Бул айкөлдү. Бул чет мамлекеттен алып келди. Анан да дагы турат. Ар түрдүү мына жерде бүт төлөгөн салыктар турат. Ошондо бул эмне иштерди кылган? Бул продукт. Тарап кел сатат. Аны эмне кылганы мен аны биз аны эме аны салык инспекциясына. Ушундай ар биринин кылган деласы. Бул дегенде бул чыккан. Бул жекешкендер только салык инспекциясынын аныктамасы менен законду жазып койгон. Жок, макул, мен түшүнүп атам, бирок мен бир эле нерсени сизден сурайын деп атам да. Баягы токтом чыкканга чейин пандемия жарыяланган. Бардык мекеме ишканаларды өкмөт жапкан. Эч кимдер үйдөн чыкпай, сыртка чыкпай отурасыңар делген. Мына ошол учурда салыгы төлөнбөй калгандар ал албай калып атат. Бирок ошону макуланда ошол айлар үчүн салыкты төлөп, анан биз берели деген да сунуш айтылбай жатат да, сиздер айтып атасыздар, сен төлөбөпсүң, албайсың депчи. Эмнеде 198 постановление чыккан. Бул 1 марттан бияга чыккан, эки болду ачык. Ага чейин төлөш керек болгон да. 198 постановление эмне болду? Айтып атат, эгерде салыктан карызың болсо 31 декабрга чейин пролонгация кылып берген. 1 апрелден баштап 31 декабрга чейин жаңы жер айыл өкмөттүн кулундун чоң чек аралаш аймактагылар төлөнбөсүн деген постановление чыккан. Бул 4 октябрда чыккан. Бул пандемияга байланыштуу эмеге байланыштуу? Бул чек арага байланыштуу. Анан эмне үчүн алар ыйлап атат? Мен салык төлөбөдүм деп ошол акыркы 3 айда баягы пандемия маалында чек. Жердеги тошту баардык жазган келгендер. Аныкталган, тизмеде аныкталгандан баардыгы алган, эч кимсиз калган. Ким калып кетти? Жок, мен аны түшүнүп атам. Равно деген эмне деп атат азыр? А равно алган да. Алганбы? Оо, равно эмес алган. А беркисичи жанагы эме. Айта берет оно. Жок, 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 дагы бирөөсү мен бир тыйын албадым деп отурат азыр. Ким швейный иштетет элем дейт? Бирөөсү мында нак курштагы регистрациясы жок болуп калган экен. Салгын иши мына Равналыкы мына. Салама Хамид. Ар бир эле турат, эртече. Оңтүп баягыдай эме кылбайсың да. Мына жерде бул эме кылган мен любой эмесин деп турат. Тоштор. Равналыкы да бар шунда, бул икеси деген. Равналыкы икеси эме алып атат. Өзү эме алып атат. А берги бир швейный фабрика. Ол ачкан. Бул мамлекеттин мыйзамдын өзү жекешкерликти ачканга чейин мамлекет каттоодон өтүш керек. Каттоодон өтүп туруп патент алып, же болбосо патент менен экономический деятельность абалы ачып тургандан кийин иш башташ керек. А булар ачкан иштегени катталган эмес. Эгерде каттоодо постановление бер десең, пожалуйста, берип коем. Түшүндүм бала. Болду, рахмат анда. Ошо сизди макташканчалык бар окшойсузчу. Же мен бир аз слабый даярдык менен келип алдым, же сиз сен мен билем да, мен деле агам журналист, мен деле журналисттин семьясымын. Чекара жабык болсо, азыр мен наркы жактагы аркадагы дүкөндөргө барып келдим. Алар айтып атат, биз муну аркага алып келип, мына жактан Исфанадан, Баткенден, Оштон товар алып келе атсак, бизди контрабанда деп муну кулундудан өткөрбөйт атты. Текшерип уруксат сурап, кайсы магазинге жөн койду. А сиздер мынау ошол сиз айтып аткан чек ара жабык деген нерсени сиздер Кыргызстандын ортосунан эле жабып алып атасыздар да, сырттан жаппай атасыздар. Анан тескерисинче азыр ошол баягы эмеге каршы күрөш, жанагы аткесчиликке каршы күрөш. Ал кайра эле өзүбүздү өзү буугандай болбой атабы сизге? Дурус, хорошо, мен бул маселени айтып берет элем, бирок просто бул камераны айткан болбойт, бул жерде эме бар да, купуя бар. Хоч жазмаган чыгып өчүрсүн, мен сага айтып берем, эмнеге ошондой болуп аткан. Азыр
Şimdi açsam az turumuz olacak kameralar. Ana bu granitse an aldı, ana bartu granitse kapos koymuşuz. Çin açtı ama bu kocam öyle, özüm öyle düşünüyorum.